О, жакшы го. Бул сапог канча болуп калды экен, туугандар? Жылы 89 экен, 555 менен 87 65 67 05 экен. Аз өтөм. Сапог. Пассажирный экен. Сапогдор сонун гана чыккандыктан, баасы жогунда сиздерге тартуулап коебуз. Көрүңүздөр, пассажирный. А так салон жакшы экен. Бул жерде дагы сапог турат. Номерин айта кетсек, эки сапог бир адамдык экен. Сиздердин эмес сапог? Сиздер эмес, а? Бул деле пассажирный сапогдон экен. Көрдүңүздөрбү? Өтө жакшы. Дагы бир сапог пассажирный экен, 230 миң сом суралыптыр. Көрдүңүздөрбү? Азыр ички салонго киребиз. 4 тальк мотор дейт. Ички салондон баштай берейик сиздерге. Шашпай көрсөтө беребиз. Охо. Мынеке пассажирный сапог 230 миң сом дейт. 4 тальк супка дейт. Гидравликасы жок экен. Аз сиздерге ээсинин номерин, телефон номерлерин алып беребиз. Дөңгөлөктөрү жакшы болду экен. Mercedes Benz жылы 94 78 менен 26 07 26 чаласыздар, же болбосо 090 990 чаласыздар, 83 44 43 чалсаңыздар болот. Mercedes Карел трасса дейт. Өтө жакшы. Жерде сапог турат, пассажирный 200D маркасында экен, жылы 93 553 менен 72 76 71ге чаласыздар. 220 миң сом суралыптыр. 150 миңге берип тур, туугандар. Дөңгөлөктөрү жакшы болду экен, Mercedes Benz үлгүсүндөгү сапог. Мындай сапогдорду алып, сиздер бортовой кылып жасаңыздар, жүккө жакшы. 409D маркасында экен, жылы 90-жылы чыгарылыптыр. 3 объем, 12 12 расход экен. 73 менен 29 07 11ге номерин чалсаңыздар болот. Борту өтө узун экен. Баасы канча экен, ака? 9,5 миң доллар, а? 9,5 миң доллар? 450 миң сом. 450 миң сом, а? Жакшы экен. Дөңгөлөктөрү өтө чоң-чоң дөңгөлөктөрдөн экен. Көрдүңүздөр. Сапог. Бул жерде дагы бир бортовой сапог. Жылы 94 2.9 объемда экен, 10 12 расход дейт. 557 менен 77 14 13ге чаласыздар. Баасын билбедиңизби мынанын? Бул деле ошондой, а? Бул деле ошол ценада экен, 450 миң сом. Артында ушундай сиденье бар экен. Ого, бул жагына өтө зор жасап тур го. Салонда келтирип турам. Бортту караңыздар. Борту дагы ачырай келтирип турга келер. Болду, ака. Көрдүңүздөрбү? Баарын зыңк кылып коюптур. Өтө жакшы го бул. Алып эле миниш керек. Дагы бир дубль бортовой сапог. Жылы 91 92 не дейт? 2.9 объемда экен, 10 12 расход, 553 менен 20 30 25ге чаласыздар. Баасы канча экен, ака? 280 миң. 280 миң. Канча? 280 миң. 280 миң сом, 308D маркасында экен. Көрдүңүздөрбү? Односкат борт зыңк кылып жасап коюптур. Охо, хо, хо. Алып миң келет го, туугандар. Бул жерин жасаптыр. Дайым айтрадан алып туруп. Экен, Муссо мотор 5 супка дейт, 74 менен 79 96 12ге чаласыздар. Расход 8 дейт. Дөңгөлөктөрү жакшы болду экен. Ака, баасын айтып коюң энди. Баасы? 170 000. 170 000 сом, а? Баасын 170 000 сом сураптыр. Ой, ой. Өтө сонун бул жер. Көрдүңүздөрбү? Сендан. Жок, аке, 170 000 сом экен. Бул жерде пассажирный сапог. Баасы канча экен, акелер? Баасы? Баасы? 210 000. 210 000 сом, а? 210 000 сом сураптыр. 092 29 объемда экен, 9 расход, 557 менен 23 13 03гө чаласыздар. Сапог. Өтө жакшы экен. Баасын билесизби, ака? Баасыны? 200? 200 000, а? 200 000 сом экен. Kami bor. 200 000 кеми бар дейт. Uni hammasi bor, zapaska bor, balonlar jangi. Мотор ходовой ондон эле баары жакшы да, ака. Вариантка да бере бересизби? Башка машинага. Yo'q, bizga pul kerak hozir. Нагакча керек, а? Жакшы экен. Жылы 91 557 менен 76 17 17ге чаласыздар. Охо, спальня. Грузовой, bu dokumenti ham bor. Грузовой экен, документи да бар экен. Грузовойga o'tdi. Грузовойго өтүптүр, а? Өтө жакшы экен. Боло турган баасын айтыңчы, ака, боло турган. Kelishamiz. Келишебиз, а? Kelishamiz. Чалып көрө бересиздер, келишебиз дейт баасыны. Balon jangi. Баары жайында экен. Бул жерде дагы бир сапог турат. Жылы 92, 2.9 объемда экен, 990 менен 13 61 36га чаласыздар. Же болбосо астыңкы номурга чалсаңыздар болот. Экөө бир эле экен. Эки четине туманитти койдуруптур. Бул пассажирный сапог экен. Салон чындыгында жакшы салон экен. Дөңгөлөктөрү жакшы болду. Баасын билбейсиздерби, акалар? Баасыны? 250. 250 000 сом, а? 250 000 сом сурап. Жакшы экен. Сөөгө таза. Жакшы сапог экен. 310 Д маркада экен.